Муслимде да, Бухариде да, Муслимде да кетет. إذا دخل رمضان فتحت أبواب السماء. Бир риваятта فتح أبواب الرحمة. Бир риваятта فتحت أبواب الجنة. Качан Рамазан айы келгенде, бейиштин эшиктери ачылат дейт. Ырайымдуулуктун эшиктери ачылат, асмандын эшиктери ачылат, жакшылыктардын эшиктери ачылат. Дозоктун оту жагылып атса, эмне үчүн куттуктабашыбыз керек? Күнөөкөрлөр үчүн дозоктун эшиги жабык. Хадисте келет, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: качан Рамазан айы кирип келгенде, бейиштин эшиги баардыгы ачылат, аягына чейин, бүткөнгө чейин бирөө да жабылбайт дейт. Жабылбай турат экен да. Дозоктун эшиктери жабылат, бүткөнгө чейин бирөө дагы ачылбайт дейт. Тоң моюн шайтандар, жиндер, кутургандар, булардын баардыгы кишенделет деп келет. Баардыгы жынжырланат дейт. Байлап коет Алла субханала ва таала шайтандарды. Бүгүнкү күнү азыр жердин үстүндө канча кан төгүү болуп атат, канча бузукулук болуп атат, канча арамдык болуп атат, канча келишпестик болуп атат, канча зулумдук болуп атат, кыскасы айтканда, канча жамандык болуп атса, баардыгы, туугандар, шайтандын азгыруусунун натыйжасы. Шайтандын азгыруусунун, шайтандын мээнетинин натыйжасы, результаты. Ошол шайтанды Алла субханала таала Рамазан айдын касиети кутунан байлап салат, чынжырлап салып, жөнөкөй эле эмес, чынжырлап байлап салат. Эмне үчүн? Мына Рамазан айда жөн кутурбай отур сен, мына пенделерим бири бири менен, машалла, келишип алсын, кучакташып алсын, кечиришип алсын, арам нерселерди таштасын. يا باغي الخير أقبل، يا باغي الشر أقصر. Рамазан айда жарчы жар салат экен, периште жар салат, күн сайын жар салат. Не деп? Э, жакшылыкты издеген, жүздөнгүн, аракет кылгын. Э, жамандыкты издеген, токтоткун. Э, жамандыкты, күнөөнүн аркасынан түшкөн, токтот жамандыгыңды дейт, арамдыгыңды токтот дейт. Мынандай касиеттүү Рамазан айы келатат, туугандар, босогосунда турабыз.